Эхей, жигиттер, ассалому алейкум! Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Иштериңер болуп атабы? Че там, эмне жаңылык, жигиттер? Бүгүнкү видеодо, в общем, Кыргызстанда №1 тиктокерлердин айдисин көрсөтүп турган болом. Бир мындай активный, мощный, сочный тиктокерлердин айдисин көрсөтө турган болом. Видео жакса да, жакпаса да, лайк, подписка басып койгула. Кыргызстандын №1 ютубер болушума себепкер болуп кеткиле. Биринчи эле Талант ТВ дейбиз. Короче, достор, Талант ТВ только тиктокто адамдардын айдисин текшерип, онлайн турат. Достор, запрос жиберип койдук. Короче, ал кабылдап калса жакшы болот негизи. 71-уровень. Сетке барып баа берип кетсек, 10дон 10 деген балл берем, достор. Эмнеге дегенде, мощный, сочный болуп турат го сет. Рейтингде 13 жолу мастер болуптур, рангда 10 жолу болуптур. И еба, мына жерин карап кой. Жайнамаз бийик эмес, бирок баары эле чыга албайт дейт. Еба, достор, я в шоке. Так, солодон беш эле килл жасаптыр го. Ушундай оружиялар менен ойнойт экен. Короче, юмп, 40, скар, М5, ушул оружиялар менен жакшы ойнойт экен. И бир эле ушул эмоцияга лайк басыптыр. Так, эки пропуска калыптыр, достор. Талант ТВ дейт. Хилдан солодон беш килл, дуодон 38 килл и дуодон 2107 килл дейт го. И отрядтан 14 898 килл дейт. Ошондой аккаунт олд болуп атат го, туурабы? Эма, молодец. Достор, саат 3 болду, ошол секин сүйлөп атам. Ошондуктан жайымдагы адамдар ойгонуп кетпесин деп секин сүйлөп атам да. Экинчи эле аккаунт бул Механик. Көбүнчө контенттери только көбүнчө орусча экен, достор. Ошондуктан баары бир чыгарып коеюн деп. Механик тоже онлайн дейт го. Короче, эба, 75-уровень. Еба. Так, эмне дейт эми? Сетке 10дон 10 деген балл берем, достор, базар жок. Лайкы 30 975 дейт. Баардык пропусктар алынган. Так, рейтингден 17 жолу чыгыптыр. И рейтингден, так, рейтингден 13 жолу чыгыптыр. Еба, молодец. 16 сезон дейт, 17, 21 сезон дейт, 22, 23 сезон чыгыптыр. 23 сезон чыгыптыр. Молодец дейм, башка эмне дейм, туурабы, достор? Так, эми дагы эмне бар дальше? Мындай коеюн, биздин регионго чейин го, туурабы? Мына ушундай эмоция бар экен. Ушундай баягы эмне эми бул? Өрдөктө жүрөбүз го. Так, бул мотоциклби, эмне беле? Унитаздын үстүнө отуруп алган го. Так, дальше кетебиз. Бул мына эмне? Токточу, бул эмне? Еба, бул жанагындай Гилян уровень 6 болгондой берет го. Бул эмне деп коет, бир бала дейт эле да. Короче, флеш менен ойноп жүрөт. Короче, бул эмоцияны тааныбаган адам жакпаса керек го. Бир күнгө берилген баардыгы паралар менен ушундай видео чыгарып коюшат. Сакура пропуск бар, прикинь. Еба, молодец. Так, эй, бул солодон бир килл, дуодон 29 килл, отрядтан 682 килл дейт. Макул, ондо давайте оружияларын текшерип көрөлү. Еба, ушундай аккаунтуң бар болсо дейсиң го, жигиттер. Мощный, мощный го. Так, ака, ушулар мк жактан эмнеге чакырып калды? 97-левел экен. Молодец, молодец. Ант 94 тоже жети экен. Эми экинчи айды текшериш керек, экинчи ай. Жигиттер, короче, менин өзүбүздүн гильдия, биздин гильдияга дагы набар ачык, жаңы эле ачылды гильдиячы. Ошондуктан биринчи левел. Давайте дальше кете беребиз. Экинчи эле бул Бека 240. Эма, 63-уровень. Сетке баа берсек, 10дон 7 деген балл берем. Эмнеге дегенде, мынау шлепкасы менен и анау башы окшобой калыптыр, и маскасы окшобой калыптыр, анан вообще окшоптур. Так, по рейтингде сегиз жолу чыгыптырмын, базар жок. Пропусктар биттасынан алган жок экен пропусктардычы. Уровень 60, гильдиясы Ата Мекен деген гильдия экен. Бул дагы жаңы эле ачылыптыр, ичинде алты эле адам бар экен. Ушундай нерселерге лайк басыптыр. Ушундай оружиялар менен жакшы ойнойт экен. МПК билесиңер, эми мыкты эле игрок, настройка көбүнчө настройкада неме кылат да ушул. И солодон 166 килл, дуодон 17 килл и отрядтан 133 килл, ооба. Экинчи эле бул ким десеңер, Макс Про, достор, Макс Про. Так, Макс 3 саат мурун кириптир, запрос таштап койгон. Балким, ушул видеону көрүп алып калышы да мүмкүн. Эми сетке десек, сет 9дан 8 деген балл, 10дон 8 деген балл берем. Эмнеге дегенде, мына чачы сал эле окшошпой калыптыр, ошондуктан ушундай балл бердим, достор. Бул рейтингден Туран дейт, Туран Едубронун гильдиясы экен. Короче, пропусктардын почти баардыгын алыптыр, достор. 71- левел и рейтингден 10 жолу мастерге чыгыптыр. Нелерге лайк баскан? Так, үч ангела бар, ё, ушундай эмоция бар, сакура пропуск бар, ё. Так, жигиттер, эми бул аккаунттарын көрдүк. Эми, так, эмнени көрсөк? Эми давайте киллдарды карайлы. Солодон 16 килл и дуодон 95 и отрядтан 659 килл, базар жок. 27 победа бар экен и дуодон үч победа и солодон ноль победа экен. И дальше кете берели. Дагы дальше эмне бар? Эчтеке деле жок экен ушул. Короче, 71- левел, почти баардык пропусктарды алган. Лайкы 17 838 дейт. Давайте кийинки айдиге келе берели. Кийинки айди бул Кыргызстандын мощный тиктокершасы, тиктокер эмес, тиктокершасы. Бул ким десеңер, Сонян. Сонян эжебиз бар болсун, жакшы контенттерин түшүрсүн эми. Так, аккаунт Сонян кыргыз экен. Лайкы 5213 лайк и рейтингден жети жолу мастерге чыгыптыр. И бул рейтингден, так, экспертке чыгып достор. Так, эми эмне карасак, дуодон, солодон 16 килл, дуодон 46, отрядтан 814 килл жасаптыр, базар жок, молодец. Оружияга келген болсок, ушу юмп, ушу М5 менен жакшыраак ойнойт экен. И ушундай кара водолазка бар экен, олдко кара водолазка и ушундай баш кийим бар экен. Эми экинчи аккаунт, экинчи айдиге кеттик, достор. Экинчи айди бул ким десеңер, атын айтпай эле коеюн, өзүңөр билсеңер керек. Так, аты бул чоң атабыз. И атын айтканда, короче, Бекзат байкебиз, Бекзат ушул. Короче, почти скоро дейт. Бул жакта 55- левел, 55- левелби, бир жолу пропуск кылыптыр. И лайкы 5080 экен. И дагы кб рейтингден беш жолу мастерге чыгыптыр. И дагы бул рейтингден бир эле жолу, жок, чыкпаптыр, вообще чыкпаптыр, еба, чыкпаптыр, ема, ал иштеги эмес ондой эле. Жакшы, сетке келген болсок, сетке, ну, 10дон 10 деген балл берем, достор, ооба, 10дон 10 деген балл берем. И солодон 95 килл и дуодон 42, отрядтан 120 килл. Ну, мындай отряд көп ойнойт экен да, ошондуктан отрядтан көп килл жасаптыр. Так, дальше улантабыз. Еба, штаны ангела бар го. Ушул, мына бул штаны ангела биздин регионго, русский регионго келе элек да. Мына жашыл, сары мага жаккан, ошо кызыл менен мынау көк жагат, достор. Бирки сары менен жашыл жакпайт. Еба, ушул чач, ушундай кулак и еще мындай ак штаны ангела бар, достор. Майли, и дальше кеттик. Еба, мына юмпи. Короче, ушундай юмпи болсо, мощный, мощный болот эле десеңер. Так, достор, сиздер менен болгон мен, Баел. Всем пока, достор. Башында айтып өткөндөй эле, Кыргызстандын №1 ютубер болушума силер дагы себепкер болуп кеткиле. И всем приятного просмотра, всем пока. I'ma find a perfect balance, it's gonna take time. I heard shorty still in love through the grapevine. I heard shorty still in love.